Жалпы кыргызстандыктарга салам айткан биздин айыл долбоору жана анын алпаруучусу мен Адилет Чубаков. Биз бүгүн Ысык Көл облусуна караштуу Жети Өгүз районунун Жети Өгүз айылындабыз. Саргарган ноябрдын акыркы күндөрү, алтын күздүн ажайып кооздугу, жер соорусу болгон Жети Өгүздүн көркүнө көрк кошууда. Жер соору Жети Өгүздө сынчы келген экен. Ошол сынчы айткан экен. Атаганат Жети Өгүз өзү кең жер экен. Бардыгына бай жер экен. Эли эл, журту журт ынтымакта жашаган жакшы жерден жай алган жер экен деди. Азыр ушул учурда жашоо жакшы, элдин баары эмгектенип атат, малды, жанды, дыйкан чарбаларыбызды жакшы иштетип, азыр чөп чарын даярдап, көпчүлүгү картошка себебиз, аны иштетип, баары жакшы ийгиликке жетип, жакшы эмгектенип, айылдагылар жакшы жашап атышат. Кыргызда жакшы сөз бар. Жер эмгекти жебейт деген. Ошол сөз азыркы заманга ылайыктуу келип атат. Мына мен өмүр бою жер менен илешип, жерде окуп, иштеген ишим деле ушу жер менен байланыштуу. Эми заман бат эле өзгөрөт экен. 91-жылы заман өзгөрүлгөндөн кийин эле баарыбыз жер менен иштеп, жер менен оокат кылып, ушул убакка чейин жашап келип атабыз. Азыр айылдагы ардактуу аксакал Өмүрбек агайга жолуктук. Айылдын тарыхын билели, жашоо турмушту сурайлы деп айылдагы. Анан ушул алгачкы эле суроомдо агай, Жети Өгүз деген аталышты эми билгибиз келет да. Жалпы Кыргызстан деле буга кызыктар, анан баягы Жети Өгүзгө байланган бир уламыштарды айтып жүрбөйбү? Ооба. Анан эмнеден улам Жети Өгүз болуп калган? Сиздерден дагы бир ирет тактап сурасак деп. Жети Өгүз аталышы
бир нече вариант айтылып жүрөт да. Кыргыз санжарасында дагы мурунку санжара иликтегендерде дагы. Бирок жетөөбүздөн дагы бир варианты бул жети узоо жоголуп кетип, жети өгүз болгондо табылган деп. Токойдун арасынан бул токойдун арасынан жыш токой болуп анан ушундай табылган деп. Эми анан тарыхта версиясы жок. Кимдин коркоктор эле аны барып ким чимчип келген, анан айтышкан өгүз болуп калган бука болбой эле. Бул вариант дагы өзүнчө баягы жашоого акылуу, бирок баягы логикага сыйбай турган нерсе болуп калат. Жанагы жети өгүз курорт отурбайбы азыр? Ооба. Ошол жердеги баягы кызыл жарчаларга дагы ойноп жүрүшөт. Анан ал жарчаларды азыр санап келсек 11 өтүп кетет. Эми ал жети эмес. Бирок жети ошого да байлап жүрүшөт. Бул бир тарых. Кийин кыям болуп анан 11 бөлүнүп кетти. Мурда жети болчу. Жети болчу деп. Бул дагы бир анан эмне үчүн ал эми кызыл жети жар эмес, жети постоянно эле өгүз болуп калат да. Анан дагы бир варианты бул кыргызда тарыхын изилдеп эметип жүргөн Шералы Мамырбаев деген атабыз бар эле. Ошол киши айтат, баягы мен өзүм да кийин Гумилевдин китептеринен баарынан окуппун дагы кичине ушул негизги версияга деп ойлоп калдым. Бул Үсүк көл өрөөнүндө түп жыргалаң каракол жети өгүз суулары эң ири 72 суу куйса Үсүк көлгө. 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 Ошонун эң ирилери ушул дарыялар. Анан тиги Кызыл суу да бар. Ушул бешөө болуп эсептелет да. Эми ошол жети өгүз жөнүндө боло турган болсо, жети ушул жети өгүз дарыясына жети суу келип кошулат. Анан бул жети сууну илгери түрктөр сууну гуз деп аталышкан. Мисалы Казакстанда Аягуз деген бар, гуздар да баягы суулар. Анан ири-ири мындай жети агым келип баягы суу келип дарыячаларда келип куюлат экенде анан баягы ушу гуздар жашаган жер гуздардын мамлекети гуздар деген үчүн ушу жети суу келип кошулгандыктан жети өгүз болуп калган деген дагы бир версия бар да. Жети өгүздү жети суу деп. Жети суу да, мындай жети суу келип кошулган. Туптуура ушу жети суу деп атаса да болчудай да. Анан эми тиги баягы уламыштар деле жашоого акылуу, бирок негизи ушундай. Анан бул жети өгүзгө келип атып баягы орустар келгенден кийин 1867-жылы Үсүк көл уезди уюшулат. Андан кийин Прижевальский уезди болуп которулат. Уже жети болуштук волостной управительдерди шайлап жети болушка бөлүнөт. Андан кийин экөө кошулат, 9 болот. Бирок орустар келип ушул өрөөнгө келип алып туруп отурукташа баштаганы 1907-жылдан 13 жылга чейин активдүү отуруп. Ошондо орустар келип отурушканда бул айылдын аты Эсенаман болгон. Алгачкы аты. Бул жерде Эсенаман, ылдый жакта азыр Желөдөбө деп жүрөт, анын аты Данияр, Шалба Тилекмат, биягы Балтабай. Ушу бир кишинин Беназар бийдин балдары да ушул. Анан кимдикине барабыз деле, Балтабайдыкына барабыз, кимдикине барабыз, Эсенаман бийдикине барабыз деп эле барып жүрүшсө керек. Анан эл жашап турушкан орустар келгенге чейин. Бирок орустар келгенден кийин ушул көчөлөрдү салып, эл отурукташып, жакшы жерди ээлеп Высокий деген ат коюшат. Бул жети өгүздүн өзү негизделиши орустардын келиши менен Высокий деген ат менен курулган. Бунун далили көчөнүн аягында Жаанбаев деген адам бар эле, ошонун үйүн бузганда ошондо бөтөлкөдө жазылган кагаз келген да. Ушул жети өгүз айылы чоң айыл, Кыргызстандагы эң чоң айылдардын бири деп эсептесек да болот. Мына бул Улуу Ата мекени чоң айылдыгы мындан билсе болот да. Улуу Ата мекендик согушка катышкан аталарыбыздын эстелиги. Могу жерде тети табличкаларда 207 кишинин кайтпай калгандардын тизмеси турат. 207 киши бар могу жерде. 207 киши кайтпай калса анда баргандары ал эми жандарындагы табличкалар менен кошкондо 300 канча киши согушка катышкан. Айылдан бир айылдан 370 киши. Ал убакта деген аябай чоң айыл да бул деген. Анан ушул мына эстелик турат. Өчпө соту менен жылда баягы тазалап иретке келтирип 9 майда эме кылабыз. Майрамдык иш чара өтөт. Майрамдык иш чараны сөзсүз өткөрөбүз. Аксакалдар кеңеши болуп. Мен аксакалдар кеңешинин төрагасы катары дайыма катышабыз бул жерге. Эми бул эстелик. Буякта больницабыз турат мына. Буякта почта бар. РЭС бар. Сельпо бар болчу мурун. Мына заңгыраган жер сатылып турат, мектеп, бүтүн баардык инфраструктуралар. Бияктан дагы РЭС бар, баардык нерселер бар. Толук сакталган, толук сакталган. Почта азыркыга чейин иштейт. Азыркыга чейин иштейт почтада.
Дагы банктардын филиалдары бар бул жерде. Кадимде банкоматтар бар, төлөмдөрдү ошолор менен жүргүзөт. Айыл чоң. Өнүгүү жолундагы айыл турбайбы? Өнүгүү жолундагы айыл. Эми баягы азыр айыл Кудай буйрса перспективасы жакшы айыл. Анткени бул жерден Жалаң жетөөбүз курортуна карай машинелер тынбай агылып турат. Жай мезгилинде ушул борбордук көчөдөн өтөт. Жай мезгилинде бул жерден такыр кыйма-чыйма жол каттамы болуп эсептелет да. Кан жол бул. Айылдын ичинде элдин социалдык жашоосуна толук мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн. Толук магазиндердин баары иштеп турат. Почта дагы иштеп турат, больница иштеп турат. Ошондой эле мектеп, клейген мектеп. Андан сырткары спорт комплекси, спорт площадкалары элдин жашоо турмушунда бирин бири өзүн өзү жетелеп алып кетип баратат. Жакшы, жакшы. Иштедик, иштедик. Мен өзүм биякта грек-рим күрөшү боюнча машыкчы болуп иштейм. 2002 жылы баштаганбыз биякта тренировканы. Балдарларымдан бери ийгиликтери жакшы, Кудайга шүгүр. 2 мастер спортта 14-15 кандидат мастер спортта чыгардык. Башында бул четки айылдардан бери келип катышчу. Жомбулак, Желедөбө, Жетөөгүз, Ак Кочкор 4 айыл. Бир айылып кетип калдым. Анан эми ийгиликтер жакшы, Кудайга шүгүр эле. Жылда мына быйылкы жылы эле бир 60 медаль алдык эл аралык турнирлерден, республикалык, областтык 60 ушу залдын балдары. Анан бул спорт комплекси ачылганда жакшы болуп калды. Балдардын спортко тартылуусу кичине көбүрөөк болуп, тайкондодон чемпион азияларыбыз бар, каратеден быйыл ачылды. Кудай буйруса жакшы спорт жагынан азыр жакшы ийгиликтер болуп атат. Айылдын балдары чыйрак болот. Баягы жумушка бышкан, физический данныйлары мындай жакшы да. Анан буларга кичине эле опыт, прием үйрөтүп коюш керек, калган өздөрү эле алып кетет. Орустар айтып калгандай, шоковая терапия дегенде бул үч жакта биринчи тараткандардын ушу Жетөөбүз району тарады. Кыргызстан боюнча Жетөөбүз району тарады. Малды бүтүн таратып, бүтүн баарын ошо негизинен дыйкан чарбачылыгы менен мал чарбачылыгын колго алганбыз, жакшы өздөштүргөнбүз, жерлерди бөлүп алганбыз. Эл ошо менен эмгектенет. Миңден ашык козолук бар түтүн. Эми ошондун ичинен 7000 канча эл жашайт бул жерде. Анан эли болсо негизинен бир назар бийдин тукумдары аны менен кошо 18 уруунун эли бар бул жерде. Андан тышкары орустар бар, уйгурдар бар жана башка элдер ушул Жетөөбүздө жашап күн кечирип өзүнүн ырааттуу турмушун жүргүзүп жатат. Бир назар атабыз 12 уулду багып чоңойтуп 12 уулду Ысык Көлдүн чыгыш жак зонасынан тартып Жетөөбүздүн территориясы чоң кызылсууга чейинки аралыктагы элди бириктирип ынтымакка алып келип баардыгын тең өз өз жайына койгон улуу атабыз жана көсөмүбүз бир назар атабыз. Мына быйылкы жылы бир назар атабыздын эстелиги тургузулду. Ошол эстелик менен биз жалпы Жетөөбүздүн айылы эли биримдикте бир туугандыкта бирибизди бирибиз жетелөө менен баягы элчин айткандай менше политики больше экономика деп экономикабызды жашообузду өстүрүш үчүн мына азыр бала бакыралар баардыгы тең талаат бизде караштыиштеп жүрсүм да сен деп согот дайым жүрөм. Негизи эле сиздердин табиятыңыздар, тоолоруңуздар бир өзгөчө кереметке эмеспи? Четтен келип калганда баягы тааныш билиштер эки жактан келгенде Жетөөбүздү бул жерден биринчи коноктоп алып анан өйдө алып барсак эле этиңе да карабайт, кымызыңа да карабайт, ушул жаратылыштарга карап эле суктанып эле укмуштай рахаттануу сезимине кабылышат да. Бир нерсени айта кетейин, азыр эсиме түштү. Голландиядан келишиптир, ал убакта
Жангороз Карметович бизди облоно болчу. Анан делегацияны курорт калпарды гана бар. Зоокалар аскалардын жанына түйүнө келип алышы эле акылар таң калып ооздорун ачып эле укмуштай бир убакта татынакай апапакшымдар менен тоого чыгып кетишти. Тоого чыгып кетипчи алышпайт байкуштар. Ылдый карайт. Анан бир убакта сималанып түштү бүтүп барып түздө жүргөндөр да. Түздө жүргөндөр да. Алар баягы деңиз деңгээлинен ылдый жүргөн эмелер да. Ылдый түшө алышпай бүтүн баары шымдар тытылган анан Жангороз Карметович, ай өмүр буларды кайда алып кеттиң эле? Ай эмне кылдың бул кебетелерин деди. А тигилер ушунчалык довольный, ушунчалык рагаттанышат да. Баарына ыраазы. Баарына ыраазы. Кудайдын ушул жерди көрсөткөнүнө ыраазы. Эми бүткүл эми баягы Советтер Союзунун убагында погоданы бергенде заставка деп коет жанакы Кыргызстанды көрсөткөндө ушул жетөөбүздү көрсөтчү. Кызыл жарды көрсөтүп, жарылган жүрөктү көрсөтүп Кыргызстанда аба ырайы мындай мындай болот деп ушул дүйнөгө таанымал жер. Эми жетөөбүз курорту болсо Советтер Союзунун ордунда убагында үчүнчү деп калышат, бешинчи деп калат ордунда турган курорт болуп эсептелчү. Юсуп Абдрахмановдун Сталинге жазган катынын немесинде 6-7 мектеп бар деп жазылат Кыргызстанда. Ошол алгачкы мектептер. Ошол 6-7 мектептин бирөө ушул азыркы аты Данекей Иманов атындагы 36 жылы Киров ага чейин жөн эле мектеп болуп турулган. Ал эми официально документ алганы 15 ноябрь 1919 жылы. Официально ушул Баланкутуп мектеп катары негизделгени. Бул документально тастыкталган мектеп. Азыркы мектебиңиздер ушул жерде турат, э? Анда биз мектепке кирип, эгерде мектепте бирөө жарым болсо, таанышып чалып, сизге чоң рахмат. Ишиңерге ийгилик. Силерге да рахмат атай келип айылды ушундай кабар алып кеткениңерге рахмат атай. Чоң рахмат бардык теле көрүүчүлөргө. Салам жетебиз элдин атынан. Рахмат, ишиңерге ийгилик. Рахмат. Айылдагы Данакей Иманов атындагы орто мектепке баш багып көрүүнү эп көрдүк. Азыр мектеп тынчтыкка бөлөнгөн, окуучулардын күзгү чейреги чыгып, бардыгы эс алууга кетишкен. Айта кетүүчү нерсе, быйыл мектепке толук 100 жыл толтурат. Андыктан мына ушул ноябрь айында мектептин 100 жылдыгын белгилөө алдында турушат. Ага байланыштуу мына ушундай мектепте курулуш иштери жүрүп жаткан экен. Эми кыргыз качан убактысы болорду чыгынат эмеспи? Саламатсызбы же? Саламатсыздар. Келиңиздер. Кош келдик. Кош келиңиздер. Биздин айылга. Кандайсыздар? Иштериңиздер жакшы? Биз абдан кубанычтабыз. Биздин айыл передачасынын ооба. Күркүлөгөн күздүн маалында сиздердин айылды чагылдыралы деп келип калдык. Анын ичинен ушул мектебиңиздерге дагы кире кетели деп. Абдан кубанычтабыз. Азыр каникул учуру, э? Каникул, балдар каникул. Балдар жок. Окуучулар. Ушул кош келипсиздер биздин жетөөбүз айылына. Ошо биздин жетөөбүз айылында негизинен ушул айылды эң күзгүсү болгон ушул мектеп болот эмеспи биринчи эле. Сиз мектептин жетекчисизби? Мектептин жетекчиси мен ушул Кадыркулова Айнагүл Асанбековна. Ушул жерде мектепте 32 жылдан бери эмгектенем. Ал эми ушул 10 жылдан бери ушул мектепти жетектеп келе жатам. Жакшы. Ушул мектебибизде 1100 окуучу окуйт. 74 мугалим эмгектенебиз. Анын ичинен 12 эмгектин атылыштыгы бар. Эл картынын атылыштыгы. Анан ушул мынакей номер биринчи корпусубуз ушул 3 этаж. Андан кийин да үстүндө башталгыч класстардын корпусу бар. Андан тышкары курорт жетөөбүздө ушул филиалыбыз бар. Ушул мектепке карайт, э? Ушул мектепке карайт. 9 жыл. Башталгыч. 9 жылдыкпы? 9 жылдык ал. Жакшы. Мектебиңиздер негизи аябай чоң мектеп экен. Чоң мектеп. Анан ошо коррекциялык класстар да бар. Биз ошо Кыргызстан боюнча 2 жерде ачылган. Бустерде мына ушул жетөөбүздө бизде. Анан коррекциялык класстарыбыз бар. Жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген окуучуларыбыз менен. Ошол айылыбызда иштерибиз жакшы, окуучуларыбыз жакшы, жакшы иштер жүрүп атат деп айтсак болот. Анан эшиктин алдында жүрүп аткан иштерге көңүл бурбасаңыздар, себеби ушу жакында мектептин негизделгенине 100 жыл деп анча мынча курулуш иштери жүрүп жатат. Ооба, кирип келатып жанагы бир эскерип аттык эле буларды көрүп дагы. Ошо мектептин астына ушул тиги өнүктүрүү фондунан 918 000
бурс жатка тизертип аттык элек. Анан актты биз алыбызды дагы ошо айыл өкмөтүнүн жардамы менен 500 миң сомго деп ошо айыл актты биз алыбызды колдотуп мурун линолем эле ошол. Буга чейин боз топурак менен сыртыңыздар? Жок, мурун цемент болчу эми анан ушул майрамга майрамдык бир маанай тартуулайын деп ушул жерде жаңылануу киргизиптир. Жаңылануу киргизип атабыз. Жакшы. Жакшы. Орус класстагы бар э мектепте? Орус класста бар. Ошо 42 класс комплекттик мектебибизде. Анан ошонун ичинен 15 орус классы. Орус класс болгонун себеби ошо мектеп негизделди деп атпайбызбы? Ошол мектеп негизделгенден кийин эле 19-жылы негизделиптир. Анан 21-чи жылы эле ошо орус класстар кире баштаган экен да биздин мектепке. Ошол күндөн ушул убакка чейин орус класстары келет ушу 15. Мектебиңиздердин тарыхы аябай кенен экен. Абдан кенен. Кыргызстандагы мындай алгачкы мектептерден деп дагы койсок болчу да э? Ооба. Алгачкы мектеп ушу 19 ноябрда негизделген экен бул. Ушу жети өгүз айылында эмес, жети өгүз айылында ошо курорт жакта Талды Булак деген айыл бар да. Ошол жерде баягы совет бийлиги орногондон кийин баягы советтик мектептер ачылсын деген кезде эң биринчилерден болуп ушу биздин жети өгүз мектеби болуп ачылган экен да. Жогору жакта э? Жогору жакта, курорт жакта. Анан ошо эл отурупташа баштап ушу жети өгүзгө келгенде мектеп ушу жети өгүзгө которулган экен. Бирок ошол кезде мектепке салынган бир там болбогондуктан бир адамдардын үйлөрүндө ошо Мендеев Жеңке ушундай сыяктуу бир жеке менчик үйлөрдө эле жеке менчик үйлөрдө улантылган экен. Ушул мектептин турганына канча жыл болду? Бул мектеп 87-жылы ишке берилген. Ушул корпус 87-жылы ишке берилген. Ошондон бери жакшы мыкты окуучулар. Абалы кандай азыр? Абалы жакшы. Жылдан жылга ушул айыл өкмөтүнүн жанагы СИМ гранттардын негизинде ремонтторду жүргүзүп атабыз. Жакшы, Кудай буюрса. Жакшы. Мектепте учубуз куру эмес. Көптөгөн ушул Кыргызстанга эми 100 жылдык тарыхыңыздарда аябай эле кенен окуялар бар да. Кенен окуялар бар. Анан ошо биз 100 жылдык тарыхта бизде мыкты мынакей ушул стенд жасаганбыз. Туулган жерин сыймыктарыңыздар э? Сыймыктарыбыз бар биздин. Туулган жерин атагын алып илим аркылуу тааныткан инсандарбыз деп койгонбуз. Биз биринчи эле ушул сыймыктан ушу Абдылкаялдаш ветеринар илимдеринин профессор Дубанай Садырбек агабыз бар. Кыргыз Республикасынын автору э? Герттин автору ушул мектепте окуган. Анан Аманбаев Чумгалбек агайыбыз да ошо биздин мектепте окуп бүткөн убагында. Салиев Накен ага Республикалык профсоюздар федерациясынын төрагасы болуп иштеген. Абдыкеримов Садырбек агайыбыз ушул Алдашев Абдылхай агайыбыз ошо тиги өзүнүн балдары да ушул эме да доцент профессор. Анан ушу биздин Иманов мектебинин тиги уулу дагы Энгез тиги Иманов Энгел агайыбыз дагы. Анан азыркы тапта ушул областта губернатордун замы биринчи орун басары ошо Моңолдоров Дамир Челикович. Жана башка биз мына Кадыралиев Сактанбек деп Кыргыз Республикасынын ардактуу элчиси да бул иши азыр тиги пенсияга чыкты. Жолун жолдоп ошо уулу азамат Кадыралиев азыркы тапта ошо Брюссельде элчиликте да кызматтар кылабыз. Кызматта. Анан буга чейин ушул азамат Франциянын элчилигинде жүргөн кезде ушу биздин бир айыл менен Франциянын бир айылынын окуучуларын достоштуруп орто жолдо. Ошо биздин бир мугалимибиз ушу Францияга барып келген да. Анан ошол иштерди аткарганбыз. Эрке Буланов Салы эжейибиз бар биздин ошол эмеде профессор бул эжейибиз дагы. Көптөгөн ушул адамдар менен сыймыктан сакталат да биз. Кыйла эле кырандарды таптап чыгарган турбайсыздар. Мыкты инсандар чыккан ушу биздин мектептен. Анан бул ушунун баардыгы биздин кийинки муундарга ушул окуп аткан окуучуларга эң чоң үлгү да. Ошон үчүн үлгү болуп ушундай бололу деп бир алдыга тартылат го деген ушул стендтерди жазып койгонбуз, чыгарып койгонбуз. Ошо көптөгөн экономика илимдеринин медицина илимдеринин профессорлору доценттер байбыз биз мыкты адамдар инсандар чыккан да ошону менен биз абдан айылыбыз менен өзүбүздүн мектеп менен сыймыктана алабыз.